Кейинги мына тенденция энди, бул казакта да бар, кыргызда да бар, жанагы башка мамлекетке кетип калуу, жумуш издеп кеткендер бар. Бирок сол жакка башка улуттун өкүлүнө турмушка чыккандар да бар. Осы нерсе көптөп кездесет азыр бизде, чет элде жүрсөк биз мисалы. Буну жалпы колдойсуңбу, осундай башка улутка чыгуу кыз баланын? Сенин оюң жалпы? Менин оюм, мен өзүм карындашым болсо, мен ал нерсени колдобойт болчумун. Бирок ар бир адамдын өзүнүн укугу бар. Мен эч бир адамдын жашоосуна кийлигише албайм, ошондуктан мен өзүм үчүн жооп бере алам. Мен өзүмдүн карындашым же кызым болсо, мен аларды антип башка бирөөгө турмушка бере албайт болчумун. Жүрөгүм тынч чыдай албайт ал нерсеге. Башка адамдардын жашоосуна эчтеке деп комментарий бере албайм, аралаша албайм ага.